Машинанын алдына келген болсок, өзү заводко заказ бергенде мен мисалы мындай кылдым: решеткасын полный меники жалтырак кылдым. Ооба, сеники Глянцевый неме? кылдымбы? Хром болгон. Хром болгон, хром болду, ошо алды хром болду. Прям заводко бергенде заказды мен мындай компьютерден карап туруп заказ берген: алды хром кыласың, болбосо мындай кыласың. Заводдо кандай айтсаң, ошондой болгон. Алды хром кылып, бирок бул черный на черный экен. Прям меники дискалар ушундай болду, алды хром болду и мынасы хром болду. Журнал жери тоже алдары жарашат негизи прям, бирок ультра. Зикир деген надпись менен, мындай. Ооба, Зикир деген надпись менен. Артын карасаң, мунун фаралары еще баягындай аккуу маккуу болот. Фаралары мындай аккуу баягы ошол нерселер болот. Мына подсветкалар. Бүт хрусталь. Подсветкасы мынау. Кыскасы, мына жерде эки кнопкадан мына сиденьялар айланат экен. Астыңкы эшиктер жактым. А, эште.